Бүгүн челлендж кылабыз. Сиздерге тапшырма: М Банктан аманат ачыш керек, бирок Бектур банктын бөлүмүнө барып, аны смартфону жок табышы керек. Апа, сиз М Банк тиркемеси аркылуу ачасыз. Ким биринчи ачса, ошол утат. Баштадык. Анда мен кеттим. Так, жакын жерде каякта бар эле? Аби, бир нерсесин басып алдым, жоголуп кетти го. Муну басып көрчү. Интересно, байке, ой, where office M Bank? Билбейм, брат, биз канттанбыз. Момуну басыш керекпи? Тиги ошондой го. О, таптым. О, таптым окшойт. Эмне, айтпадым беле? Азыр биз Бектурду жеңебиз. Бүттүм, мен биринчи болдумбу? Бүттүм, мен биринчи болдумбу? Бүгүнкү челлендждин жеңүүчүсү апам болду. Жылдык 15%га чейин жогорулатылган пайыз менен онлайн аманаттарды ачыңыз. М Банк, биринчи санарип.